Кучакташуу бул адамдардын бири-бирине болгон жылуу сезимин билдирүү. Мындай ыкма менен жылуу мамилесин жөнөкөй адамдар гана эмес, өлкө башчылары дагы билдиришет. Белгилүү саясатчылардын арасында дээрлик бардык кесиптештер менен кучакташып учурашкан бул Германиянын канцлери Ангела Меркель. Бирок сүрөтчүлөр анын АКШнын президенти Дональд Трамп менен кучакташып көрүшкөнүн бир да жолу фотоаппараттын объектине түшүрө алышкан эмес. Ал эми Франциянын азыркы президенти Эммануэль Макрон жана мурунку өлкө башчысы Франсуа Олланд менен жылуу кучакташып жолукканын көрүүгө болот. Эки өлкөнүн ортосундагы дипломатиялык мамиленин канчалык жакшы экенин өлкө башчыларынын жолугушуусундагы жылуу учурашуусунан, жада калса кучакташуусунан билүүгө болот. Бирок дипломатиялык этикеттик протокол боюнча эки өлкөнүн өкүлдөрү расмий жолугушуусунда аша чаап кучакташууга болбойт дейт Кыргыз Республикасынын Түркменистандагы мурдагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси Зарылбек Акматбеков. Протокол деген бул бир особый мамиле да. Ошону соблюдать этиш керек. Международный дипломатический протокол дейт орусча. Мына ушундай протоколду ошонун башка элге кылган мамилеси. Мисалы үчүн президент менен жолукканда анын колду момунтуп махат этип, колхоздун башкармасында илгеркидей андай жок диплом протоколда. Дипломаттардын туура сүйлөшүүсүнөн эки өлкөнүн достук мамилеси түзүлөт деген Зарылбек Акматбекович студенттерине дипломатиялык сырлар менен бөлүшүп, өлкөнүн атынан барып жаткан соң өзүн татыктуу көрсөтүү керектигин айтат. Ровно саат 7-де, 7-тен 5 мүнөт өткөндө болду, бияка чыгып кетет. Сен мындай кандай неудобный эмеде каласың да, эште. Ошондуктан бул профессияда кечигүү деген болбойт. Анан кийин баягы кийимди эч ким айтпайт сага алтындар, мондай алтынды тагынып алган, же башканы бир скромно, таза жашынакай кийиниш керек. Келгиле анда кабыл алып атасыңар, учурашкандарды көргөзсөңөр. Кош келдиңиз. Балдар ушу жерден бир ката кетирдиңер. Силер балдар ушу жерден көрдүңөр, азыр эки дипломат кезигип атып, бири-бири менен аябай кучакташып, бетинен өп, ушундай учурашты. Бул дипломатиялык протоколго жатпайт. Франциянын мурдагы президенти Франсуа Олланд менен АКШнын мамлекеттик катчысы Джон Керринин мындан бир канча жыл мурунку жолугушуусундагы дипломатиялык кучакташуу эки мамлекеттин маданиятынын кагылышуусу катары талкууга алынган. Джон Керри канатын жайып Олландты кучагына алган. Мындай жест француздар үчүн этикага жатпаган көрүнүш. Ал эми Олланд өз учурунда аны бетинен өп учурашкан. Бул нерсе Керри үчүн таң калыштуу болгон. Кээ бир өлкөлөрдө кучакташып өбүшөт, кээ бир өлкөлөрдө салам берип, ошону биз бараткан өлкөнүн үрп адаттарын билип, эртерээк билип алганыбыз туура да. Антпесе, мисалы кээ бир жерлерде кучакташып өбүшсөңүз, кээ бир жерлерде уят болуп калышы мүмкүн. Кээ бир жерде өппөй койсоңуз, ал дагы аларды сыйлабастык болуп калышы мүмкүн да. Айжигит менен Асыл эл аралык мамилелер факультетинде билим алышат. Алар дипломатиялык учурашуулардын жана кучакташуулардын эрежелерин жакшы билишет. Дипломаттар эч качан кучакташып учурашпайт. Официалдуу түрдө бир кадам алдыга жылып, салам берип, учурашып, мындайча айтканда, башкаларга дагы мындай терс көрүнүштөрдү көрсөтпөй, официалдуу түрдө учурашат. Ошолорду үйрөндүк. Туура дипломатиялык мамиле дүйнө жүзүндө тынчтык өкүм сүрүп тураарына шарт түзөт. Акмарал Аипова, Алтынбек Сакиев, Таң Маанай программасы.